Жолчубай мырзанын жалпы Тага журт жааматыны сөз кезегине чакыралы. Айкыз эжекебиз, ошондой эле Акина эже, Нияз мырза баштаган жаамат, келиңиздер, сөз кезеги сиздерден болсун. Жолчубайдын Кымбаттуу коноктор, ушул тойдун катышуучулары, баарыңызга ыраазычылык билдиребиз. Ылайым сиздердин кызыңыздар бизге келин эмес, кыз болсун. Биздин уулубуз сиздерге күйөө бала эмес, уул болсун. Аркасын мал басып, алдын бала басып, өздөрү менен өздөрү болуп көбөйүшсүн. Эң жаман болсо, эжемдей байбиче болсун кызыңыздар. Эң жакшы болсо, Курманжан апабыздай нускалуу байбиче болсун кызыңыздар. Силердин кызыңыздар биздин кызыбыз болсун. Ортолорунда бала ойноп, өздөрү менен өздөрү өсө берсин, бактылуу болушун. Ассалому алейкум, бүгүнкү ушул тойдун коноктору, ушул Жолчака жеңе, ушу сиздердин бүгүнкү үйлөнүп аткан башка ушул тоюңуздар менен куттуктайм. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, дайым бактылуу болуп, жакшы семьялардан болуп жүрө бериңиздер. Ушул өзүбүздүн арзага беребиз да, ошону тапшырып, анан мен бир ырдап койсом, эмне дейсиң? Биз эми профессионал эмеспиз, ошондуктан кабыл болсо. Башымды сага татайын, махабатташып жүрөктөгөй, бактылуу болуп, бактылуу болуп жашайын. Махабатташып жүрөктөгөй, бактылуу болуп, бактылуу болуп жашайын. Гүл болсоң, күндөр жыттайын, күлкүңдөн башка укпайын. Айда жылды жылжылдап айдайлар, эй, жаныңдан алыс, жаныңдан алыс чыкпайын. Мен биздин келинибиз менен балабызга ушундай бир сүйүүсүн арнаган жаштардан болушун каалайт элем. Рахмат. Ыраазычылык айтабыз бар болгонуңуздар. Эң сонун каалоо тилектер болуп өттү. Ал эми кийинки сөз кезегибизди уланталы. Кадырлуу коногубуз, бүгүнкү кечени күнөкөй болгон Жылдыз кызыбыздын жалпы эле ата журт жааматы, келиңиздер. Ата журт жааматы, Эсен акебиз баштаган, Арген, Адис, ошондой эле Эльмира эжекелерибиз баштаган жаамат, келиңиздер, сөз кезеги сиздерден болсун. Ата журт өкүлдөрү, Жылдыздын Кызым Жылдыз, күйөө бала, бактылуу болгула, кармаш болгонуңар түбөлүк болсун. Ушу жакшы жаштардан болгула, эки жакты тең сыйлаган, кызыбыз биякты сыйласын, күйөө бала биз жакты сыйласын, бактылуу болгула. Биз эми кызга эле себеп болсун, бактылуу болгула. Баардык жакшылыктар болсун. Бактылуу болуңуздар, эки дүйнө бактылуулукту каалайм. Жезде, эже, бактылуу болуңуздар. Эч качан кармашкан колуңар үзүлбөй, ар дайым болду. Келиңиздер. Кийинки кезекте биз, урматтуу коноктор, сиздерге логикалык суроолорду берип өтөлү. Бул жерде достордун атынан кичине акчалай сыйлыктар бар экен. Кимде ким тапкан болсо, ошол кимде ким кол көтөрүп тапкан болсо, 100 рубльден берет. Урматтуу коноктор, аз да болсо той ээлеринин атынан алып коесуздар. Логикалык суроо берем. Эң оңой суроолордон баштайбыз, барып барып кыйын болот. Баштапкы сурообуз: ал ак болсо кир болот, кара болсо таза болот. Кимде ким тапсаңыздар, кол көтөрүңүздөр. Ал ак болсо кир болот, кара болсо таза болот. Мени. Жок, туура эмес. Кол көтөрүңүздөр, мен өзүм барайын. Кол көтөрсөңүздөр, ызы чуу кылбайбыз, кол көтөрөбүз. Мээ. Жок, туура эмес, такыр туура эмес. Кол көтөрүңүздөр. Достор тарап барбы? Кайталап коеюн: ал ак болсо кир болот, кара болсо таза болот. Баардыгыбыздын башыбыздан өткөн бул нерсе, баардыгыбыз көргөнбүз, колдонгонбуз, укканбыз. Көңүл. Жок, туура эмес. Такыр такыр жакындашпай атасыздар. Кол эмеспи? Жок, так айтыңыздар. Өлүм. Жок, кудай тобо кылыңыздар. Жана ыракта өлүмдү айтасыздар, биз тойдо отурабыз го кой. Тилек. Жок, айтышты тилекти, туура эмес. Ой жүгүртүңүздөр, 100 рубль. Ал ак болсо кир болот, кара болсо таза болот. Ой жүгүртүңүздөр, ой жүгүртүңүздөр. Достордун атынан 500 рубль сыйлык болгон, мен бөлүп беремин. Кичине болсо дагы таксиге жардам болуп калат. Кандай дедиңиз? Жок, биринчи дам эмес бул жерде. Дагы кайталайм: ал ак болсо кир болот, кара болсо таза болот. Келин. Келин? Келин азыр кир болду. Жок да, мен айтып атам го, ак болсо кир болот, кара болсо, наоборот, таза болот. Ой жүгүртүңүздөр. Эң оңой суроолорду берип атам. Башталып атат оңой суроолор. Баардыгыңыздар көргөнсүздөр, абаларыбыздагы аксакалдар, баардыгыбыздын башыбыздан өткөн нерсе бул. Жоолукта. Жок, жоолук эмес. Кандай? Жок, кар таза да. Жок. Ой жүгүртсөңүздөр, мындай жакшы ой жүгүртсөңүздөр. Үчкө дейин санайм. Жок, бир. Эң сонун кол чабуулар. Эң сонун кимди солосуз? Үка солосуз. А, 100 рубль сыйлык. Беш жолу тапсаңыз, 500 рубль сизге болот. Доска дейт. Урматтуу коноктор, мына ой жүгүрттү, тапты. Баардыгыбыздын башыбыздан өткөн. Менен жазсаңыздар, кир болуп калат, кайра ачып койсоңуздар, кара болот го, таза. Мына эң сонун кийинки сурообуз. Бул суроону оңой эле табасыздар. Мен 100 рубльду даярдап кое берейин. Тоок канча жолу туулат? Кандай? Кол чабуулар. Канча жолу? Туппа туура эмес. Мен айттым го, кол көтөрүңүздөр, мен барайын. Канча жолу туулат? Тоок анан тукум да. Наоборот болбойбу? Жумуртка да, анда тукум, анан тоок. Эң сонун биринчи тукум, андан кийин чөчө чыгат. Эң сонун эки жолу туулат. Кийинки сурообуз: ж тамгасы менен бүткөн кыргызча сөз. Ж тамгасы менен бүткөн кыргызча сөз. Жыгач. Жыгач дейт. Ч менен бүтүп калып атпайбы? 100 рубль даярданып турабыз. Ж тамгасы менен бүткөн кыргызча сөз. Канча тамга? Окугандар бардыр арабызда. Канча тамга? Жок, кандай болсо дагы бунун тамгасы жок. Мен айтып атам го, ж тамгасы менен бүткөн кыргызча сөз. Ж, п менен бүтүп калып атпайбы? Жок. Муктаж. Мугалимдер барбы? Эң сонун ким? Атыңыз? Тилек акебизге. Ж тамгасы менен бүткөн, муктаж дейт. Эң сонун мына суроону берип туруп, сразу эле айтайынчы. А неге дегенде, бул эң оңой суроо да. Аракты эмнеге ичебиз? Аракты эмнеге ичебиз? Сүйгөнгө. Сүйгөнгө. Дагы эмнеге ичебиз? Дагы эмнеге ичебиз? Көңүл ачуу үчүн. Кол көтөрсөңүздөр, мен барам, туура эмес. Кол көтөрүңүздөр, мен барайын. Аракты эмнеге ичебиз? Мас болуш үчүн. Мас болуш үчүн дейт. Кандай? Ашказан үчүн адамдар арак ичет экен. Биз, наоборот, ашказан үчүн курсакты бузабыз. Тост айтып ичебиз. Тост айтып ичебиз. Тосту бирок сок менен дагы айтып коюп ичсеңиз боло берет го. Аракты эмнеге ичебиз? Аракты эмнеге ичебиз? Кол көтөрүңүздөр, кол көтөрүңүздөр. Чындыкты айтып ичебиз дейт. Жок, мен эң оңой суроону бердим го, аракты эмнеге ичебиз деп. Кандай эч ким таппай атат? Аракты эмнеге ичебиз? Эмнеге ичебиз? Кандай? Согуш үчүн? А, солугуш үчүнбү? Адам, сиз жакшы экенсиз. Адамдар аракты мас болуш үчүн ичсе, сиз солугуш үчүн ичет экенсиз. Аракты эмне үчүн ичебиз? Эмнеге ичебиз аракты? Эмнеге ичебиз? Стакан бар. Эң сонун мына. Аракты эмнеге ичебиз? Алдыңыздарда турбайбы? Эмнеге куюлуп отурат, урматтуу коноктор? Стаканга куюлуп отурбайбы? Эң сонун. Ал эми кийинки суроону беребиз. Дагы да болсо. Россияда биринчи орунда, Францияда экинчи орунда турат. Бул эмне? Россияда биринчи орунда турат, Францияда экинчи орунда турат. Бул эмне? Арак. Көңүлүңүздөн эле чыкпай калды го, эмне болду? Р тамгасы. Эң сонун, Р тамгасы. Кол чабуулар. Франция, Россияда Р биринчи орунда турат, Францияда Р экинчи орунда турат. Ал эми жакын досунан дагы да болсо акчалай сыйлыктар болот. Ким атыңыз? Марат мырзанын атынан 500 рубль болду. Азыр мен бир суроону берем. Ошол суроону ким тапкан болсо, 10 мүнөт убакыт беремин. 500 рубль Марат мырзанын атынан чыгат. 1ден баштап 50гө чейинки сандын ортосунда канча төрт бар? Беш төрт бар. Жок, туура эмес. 500 рубль даярдап коюңуз. Бир төрт, бир эле төрт. Жок, суроо жок. Менен сурайсыз да, мен наоборот суроо берип атам. 1ден баштап 50гө чейинки сандын ортосунда канча төрт бар? Жок. Төрт бар. Алты, алты. Жок, кол көтөрүңүздөр, мен барбай коем анда, ар кимиңиздер айтсаңыздар. Туура айтсаңыздар дагы барбай коем ондачы. Кол көтөрүңүздөр, мен барайын. 1ден баштап 50нүн ортосунда ноль. Алты да, беш. Азаматсыз. Кол чабуулар, туура эмес. Жок. Алтыны айтышты. Кол көтөргөн адам бар. Бир эле төрт бар. 13тү айтты, жок. 10, бир төрт. Беш төрт. Кол көтөргөн адамга гана барам. Алты. Жок, айтты алтыны. 7. Айтылды 7. 8. Жок. Туура эмес. Ой жүгүртүңүздөр. Ой жүгүртүңүздөр. 1ден баштап 50гө чейинки сандын ортосунда канча төрт бар? Жок, мындай ойлонсоңуздар да. Төрт төрт бар. Бир дагы төрт жок. Бир дагы төрт жок дейт. Азаматсыздар. Эң сонун. Кандай бир дагы жок болот дейт. Туура эмес да. Бешөө. Жок. Ай, мындай телефон деген нерсе бар. Ой жүгүртсөңүздөр, 500 рубль Мараттын атынан таксинин акчасы чыгып атат дейт. Бир, бир. Жок. Бир эле төрт барбы? Үчкө деп санайын. 1, 1,5, жок, 2, 2,5, жок, 2,80, жок, 2,90. Өзүң айт, өзүң алып кой. 15. Жок да. 4, 14, 24, 34, 40, 41, 42, 43, 44тө 2 4, 45, 46, 47, 48, 49. Чоң рахмат. 500 рубль Мараттын өзүнө калып кетти. Эң сонун дагы да болсо алдында жакшынакай суроо жооптор болот. Ал эми келиңиздер, кийинки сөз кезегибизди биздин кадырлуу конокторубуз, бүгүнкү чейин күнөкөр болгон. Жылдыз кызыбыздын ак тоюна келип отурган жалпы Тага журт жамаатын чакыралы. Тайыр жездебиз баштаган Кулпунай эжеке, Чолпон жезде, ушундай эле Бактыгүл эже, Тилек эже, ушундай эле биздин кадырлуу, сыйлуу коногубуз Толгонай эжекебиздин сиңдиси болгон Айка эжекебизди чакырабыз. Келиңиздер, токтогулдук Айка эжекебиздин урматына бир кол чабыңыздар. Ассалому алейкумдер, жыйнап иштейсиңдер. Ушу баарыбыз тынч бололу, ушу дайым ушундай жакшынакай тойлордо ушундай көңүл ачып, жакшылыктарда жүрө берели, заманыбыз болсун, Кыргызстан болсун, ошо Кыргызстанда жүргөн ата эне, тууган туустарыбыз болсун. Анан эмне дейбиз, ушу бүгүн ушу күйөө бала менен Жылдыз кандашыбызга ушунун көөсүнө отурабыз. Ушуларга биринчиден Кудайым узун өмүр берсин, ден соолук берсин, келечеги кең болсун, ушу бала чакалуу болуп, эки жакка бирдей көңүл бөлгөн акыл эстүү семьялардан болсун. Эки жакты бирдей сыйласын. Буларга уул болуп, берки жакка кыз болуп дегендей, ушундай ушулардын жакшы сөздөрүн айтып, ушу ата энеси дагы ушулардын жакшы рахматын алып жүрө берсин, жакшылыктары болсун, кадамдары жакшылыкка буйрусун. Ушул жерде кандай каалоолор айтса, ошолор кабыл болсун. Ушу ошон үчүн ден соолук, узун өмүр, бактылуу болгула, ынтымак болгула. Урматтуу күйөө бала, сиңдим Жылдыз, ушу кошкоруңар бек болсун, кармашкан колуңар түз болсун, өмүрүңөр узун болуп, бактылуу болуп, келечекте алга болгон баардык ой максаттарыңар ишке ашып, балалуу чакалуу болуп, элдин катарында ошо өнүп өсүп, кармашкан колуңар түз болсун. Эч качан жамандык көрбөгүлө, ошол баардык жакшылыктарды каалайм, бактылуу болгула. Ошондой эле ушул баардык отурган, ушу келген меймандар, куш келипсиздер, баардыгыбыз ушундай дайыма жакшылыкта, тойлордо ойноп күлүп, жолугушуп жүрө берели. Күйөө жолчу, карындашыбыз Жылдыз, биринчиден силерге чын ден соолук, узун өмүр, бакыт талай, тынччылык, аманчылык, алдыга койгон максат, баардык жакшылыктын ичинде ойноп күлүп жүрө бергиле. Бактылуу болгула биринчиден. Анан ушул жердеги баардык эки жамаат, тууган урук, куш келипсиздер, силерге чын ден соолук, узун өмүр, бар болуп, аман болуп, ушундай ак тойлорго ойноп күлүп катышып жүрө берели. Урматтуу той ээлери, ушу биринчиден сиздерди куттуктап кетким келет, ушу ушунча адамды чакырып, наныңыздарды жайып, батасын алып аткандарыңыздарга. Экинчиден, ушу жаштарга бакыт каалап кетмекчимин. Жылдыз, жолчу, ушу кармашкан колуңар эч убакта жазылбасын, турмушун ачык татуусун тең көрүп, Жылдыз ушул жактын жакшысын чыгарып, жаманын жашырып, эстүү келиндерден бол, жолчу ушу толгон эжеге бала болсун, күйөө балабыз. Ошо эки жакты тең сыйлаган бактылуу семьялардан болгула, эч убакта кармашкан колуңар жазылбасын. Эми анча мынча белектерибиз бар эле, ошо уруксат берсеңиз. Эң сонун келиңиздер жалпы Тага журт жамаатына. Урматтуу коноктор, эскертип коелу, баарыңыздарга, кубаңыздарга күмүш. Эгерде сүрөткө түшөм десеңиздер, биздин өзүбүздө срочный фото бар, бир заматта чыгарып беребиз. Качествосы эң сонун, HD форматта. Сүрөткө түшсөңүздөр болот. Болсо бир аз шарттарга байланыштуу кечигип келип калган биздин кадырлуу конокторубуз бар экен. Келишиңиздер менен сөздү узатып атабыз. Жылдыз кызыбыздын аяш атасы, аяш апасы, ошондой эле иниси келсин. Саадан, ошондой эле Гүлзада, Ойрат инибизге сөз кезегин берели. Келиңиздер, аяш ата. Эки жаш бактылуу болсундар, максаттары эки жакка күйөө келин болсун, бактылуу болгула. Жылдыз, күйөө бала, бактылуу болгула, ден соолугуңар баарынан ден соолугуңар болсун, бактылуу болгула, алдың арты бала бассын, артың арты мал бассын. Эң алдыңкы келин, эң алдыңкы күйөө бала болуп жүрө бер. Дайыма ушу бири бириңердин ата сыйлаган, бактылуу болгула, баарыңар ден соолугуңар болсун отургандар. Рахмат, айтканыңыз келсин. Айша кишилерге кереги башчылыгыбызды айтабыз. Келиңиздер, ордуктардан орун алып туруңуздар. Ал эми мен азыр бул жерде биздин кадырлуу коногубуз болуп турган, бүгүн кеченин болгон Жылдыз кызыбыздын бир тууган ини Айбек мырзанын атынан акчалай сыйлыктар бар. Урматтуу коноктор, кимде ким жакшы катышып, утуп берсе, акчалай сыйлыкты барабыз. Кезекти конкурска буралы. Урматтуу коноктор, келиңиздер. Мага бул жака досторунан беш адам, төрт же беш адам, кимдин күчү жетип, таксинин акчасын чыгарып кетем дегендер болсо, келе бериңиздер. Чынына келгенде, мен өзүм дагы шатыратып эсептегенде өзүм адашып кетем да. Ошого мен адашкан моментте сиздерден сураныч, ай, адаштым деп колдоп койсоңуздар, мен ошол жерде сразу токтотомун. Оюндун шарты мындайча: 1ден баштап 10го деле бир орусча, бир кыргызча кылып санайбыз. Акырында эки адам кала турган болсо, 20га чейин санайбыз. Андыктан даярданыңыздар. Один, эки, үч, ушундай кылып туруп, батыраак бир орусча, бир кыргызча. Тез шашпай. Жок, кандай шашпай? Шашпай болгондо баардыгы өтүп кетпейби. Мына, 500 рубль Айбек мырзанын атынан болуп атат спонсор. Түшүнүңүз, кайсы жактан баштайлы? Жалгыз кыз экен, кыз жактан баштайлыбы? Түшүндүңүз да? Даярданып атат, ол ичинде уже эсептеп атат эжекебизчи. Кеттик анда эмесе. Жок, дальше эмес, патыратып өзүңүз санайсыз. Эптеп утуп чыгышыңыз керек. Ушул жерденчи үч мырзанын ичинен сиз утуп чыгышыңыз керек. Один, эки, три, ушундай кылып туруп уже баштап кетебиз. Бир орусча. Бир жолу адашсаңыз, уруксат беребиз, экинчисине повторго уруксат беребиз. Бирок бир айланып келгенден кийин сиз да жаттап турасыз. Түшүндүңүз да? Кеттик анда эмесе. Урматтуу коноктор, угуп турабыз. Адашкан жерде маани берип туруп, стоп деп коесуздар. Один, эки, три, төрт, беш. Ой. Ой, чоң рахмат. Эң сонун. Кийинкисинде даярданып туруңуз тагыраак. Кеттикпи? Один, эки, три, төрт, пять, алты, шесть, семь. Алты, шесть, семь болуп кеттиңиз. Сиз дагы экинчи турга даярданып турасыз. Эң сонун, кийинки. Кеттикпи? Один, эки, три, четыре. Три, четыре. Эң сонун. Сиз да чыктыңызбы? Сиз даярданып чыктыңыз а болбосо? Эң сонун. Невозможно. Төрт эле чыктык го, болду да эми. Жок, боло берсин. Каалоочулар болсо, чыга берсин. Кеттик. Один, эки, три, Ана төрт, пас кетти. Пять, алты, семь. Сегиз. Ойлонбой, тез тез. Девять. 10. Эң сонун, бирок батыраак санайбыз, кийинкисинде эсепке албайбыз. Даярсызбы? Кеттик. Один, эки, три, төрт, пять, алты. О, болду. Семь, Пять, семь деп. Девять, он. Кайеринде адашты? Пять, семь деген. Мен байкагам, адашпады да. Адашкан жок да, мен байкашымча. Адашты. Пять, семь жок. Адаштыбы, адашпадыбы? Жок, мына кылыңыздар, адашты дегендер кол көтөрүңүздөр, адашты дегендер кол көтөрүңүздөр. Адашты. Эч ким кол көтөрбөйт. Адашпады дегендер кол көтөрүңүздөрчү. Болду, мен ушуга баш ийем. Көпчүлүк даярсыздар. Азыр адашсаңыз, секин отуруп орун ала бересиз. Кана, биздин бир конкурсантыбыз чыгып кеттиби? Рахмат. Мен баягы башында айтып койгом да, чыккан адам кимде ким кача турган болсо, 500 рубльден берип отурасыңар деп, а? Ошонусу кызык болмок экен да. 10го чейин. Кеттикпи? Кеттик анда. Один, эки, три, төрт, пять, алты, жети, восемь, тогуз, 10. Эң сонун өттү эсепке. Бирок батыраак санайбыз. Адашып кетти. Алты, жетидеби? Мен айттым го, мен өзүм адашып кетем, маани бербей каламын, кулак салып туруңуздар сиздер деп. Алты, жетиде адашыпсыз, эжеке. Чоң рахмат. Кол чабуулар. Кеттик анда, үч конкурсантыбыз калды. Кеттик. Маани берип турабыз. Бир, два, үч, четыре, беш, шесть, семь. Ай, рахмат. Чоң рахмат. Мен оюм башка жака кетип калыптыр, сиз эсептеп отура бериңиз дагы эле. Эң сонун, кеттик анда эмесе. Один, эки, три, төрт, пять, алты, семь, сегиз, девять, 10. Эң сонун, мына сонун болду. Даярсызбы? Кеттик. Азыр 20га чейин санайбыз, так что ута турган болсо. Кеттик. Один, эки, три, төрт, пять, алты, семь, сегиз, девять, 10. Эң сонун. Эми мен жана оюндун башында айткам, азыр финал болду. Финалга кетти азыр. 20га санайбыз, а? Сизден баштайбыз. Мен айтып турдум оюндун шартын. Эгерде кимде ким ниче боло турган болсоңуздар, ортодон мындай жыртып бөлүп берип берем. Экөөңүздөр бөлүшүп аласыздар. Кеттик анда эмесе. 20га чейин угуп турабыз, урматтуу коноктор. Эң кыйынына келди. Один, эки, три, төрт, пять, алты, семь, сегиз, девять, 10, 11, 12, 13. Эң сонун, кол чабуулар. 13кө келип токтодуңуз, а? Азыр эжекебиз 13төн өтө турган болсо, секин 13төн өтүп туруп адашса дагы отура бересиз. 13кө чейин жетпей калса, сиздики болот утук. Келиңиздер. Кетти, а? Один, эки, три, төрт, пять, алты, семь, сегиз, девять, 10. Болду. Девять, 10. Туура эле. Жөн туруңуздар, жөн туруңуздар. 10, 11, 12, 12, 13, 13. 12, 13. Адашты, адашты. Кайсыдан адашты? 11, 12 болуптур. О, 11, 12. Чоң рахмат. Эң сонун, кол чабуулар. Музыканын коштоосунда. Ким атыңыз? Аскар мырзага таксинин акчасы чыкты. Айбек мырзадан 500 рубль болду. Эң сонун, кол чабуулар. Ал эми келиңиздер, тамактын алдында сыйлуу конокторубуз, Жолчубай мырзанын жалпы бөлөлөр жамааты, келиңиздер, бөлөлөр бар ушул жерде. Затар Бекмаматовдун эле Ратка Султан Бурулай эжекелерибиз баштаган жамаат, бөлөлөр жамааты, келиңиздер, сөз кезеги сиздерден болсун. Жалпы Мына эми тойдун күбөлөрү баарыңыздар жакшы эле ниет, жакшы эле эметип атасыздар. Биз деле ошо силерге кошулабыз, бөлөлөр. Ушинтип эки жашка бакыт тилек биз деле каалап кетебиз. Ошолордун арасынан мен мындай эме түрүндө эми бирди айтып берейинчи мындай. Образно. Ооба. Мындай ачык баскан жолуңар гүлгө толсун, башыңарга балбылдаган бакыт консун жана да силер басып жүргөн жолдор ачылып, түркүн түркүн гүлгө толсун демек. Тилек: уулду болгула, кызды болгула, уулдан урмат, кыздан сый көргүлө. Ошол эле менин. Ден соолукта болгула, самый главный. Красавчик. Кармашкан колуңар жүрбөсүн, айланып гүлүп жайнап, жашоонун татаал жолдорунда бири бириңерге жардам берип, дайыма бири бирин сыйлашкан, ынтымактуу, ыймандуу, кайнэне кайнатаны сыйлаган, ата энени сыйлаган жакшынакай жаштардан болгула. Эми баягы кыргызча айтат го, жакшы болсо көз тиет, жаман болсо сөз тиет дейт. Ортосу болуп жүрө бергиле, бактылуу болгула. Омар Каям айткандай деп кой. Бүгүнкү үйлөнүү тоюңар куттуу болсун. Ушу эки тарап тең сыйлаган кыргыздын бир жакшы үй бүлөлөрүнөн болгула, оорубагыла, көп бала болгула, тууган топту, ата энеңерди, кайын журтуңарды сыйлаган жакшы үлгүлүү семьялардан болгула. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Бүгүнкү Каныкей эжем менен Кайрыбек жездемдин, Жолчубай менен Жылдыздын ак тоюна деп жайган ак дасторконуна куш келипсиздер. Жолчубай бөлөм, укам Иса болоюн, Жылдыз келиним, экөөңөр ынтымагыңыз кечиктүү болгула, ата энеңерди сыйлаган, эки жакка тең караган жакшы үй бүлөлөрдөн болгула, алдыңкы үй бүлөлөрдөн болгула. Ушинтип дос жарыңардын арасында дайыма ушу тууган уруктан үзүлбөй, баардыгына жакшы сыймыктуу, алдыңкы эң жакшы жаштардан боло бергиле. Келечегиңер кең болсун, баскан кадамыңардын баардыгы жакшылыктарга жетелсин, бактылуу болгула. Бөлөлөргө бир кол чабуулар болсун, эң жакшы каалоо тилектер болду бар болуңуздар. Бөлөлөргө бир ыраазычылык эң сонун. Дагы болсо бийлер жанырмакчы. Ал эми кийинки сөз кезегибизди урматтап сыйлаган Жылдыз кызыбыздын жалпы бөлөлөр жамааты келиңиздер. Миргүл Дилмурат, ошондой эле Азиза эжекелерибиз, агаларыбыз баштаган жамаат, келиңиздер. Бөлөлөр жамааты. Куш келипсиңер. Жезде, түз болсун. Жүзүңөрдөн жымая кетпесин. Кайсы жерде болбосун, жүзүңөр жарык болсун, дасторкоңор жайыл болсун. Ата энеңер сыйлаган жакшы жаштардан болуп, ойноп күлүп жүрө бергиле. Бала чакалуу болгула. Ошо тилегим ой максатыма жетти. Дагы бир жолу үйлөнүү тоюңар куттуу болсун. Урматтуу эки жаш, үйлөнүү тоюңар кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула, алдыңарды бала бассын, артыңарды мал бассын, ар дайым күлүп жайнап, өмөлөп, чөжөлөп жүрө бергиле. Ошо силерге бакыт каалай алайын. Жүзүңөрдөн эч качан жылмаюу кетпей, ушу биздин пешенебизге бар болгула. Жылдыз эжебизге, сизди бүгүнкү тоюңузду куттуктайм. Бактылуу болгула, көп балалуу болуп, ден соолукта болгула, жакшы үй бүлөлөрдөн болгула, ата сыйлаган. Главный, бактылуу болгула. Келиңиздер, Жылдыздын жалпы бирлер жамаатына бир кол чаап коюңуздар, белек бешиктерди тапшырабыз. Кол чабуулар болсун, музыканын башталсын. Эң соң. Төрөлөр жамааты эсебине көчөрүп ошол жерде. Коноктор, келиңиздер, оптум оптум сөздү кылайлы, оптум оптум бий кылайлы. Анткени алдыңыздар азыр бийни баштайлы десек, алдыңыздарда тамактар көпчүлүгү жебелип турат экен. Азыр андыктан тамак жеп алганга чейин дагы бир тосту берели, андан кийин бийибизди уланталы. Кийинки сөз кезегибизди урматтап сыйлаган биздин жалпы эле коллегалар жамаатына сөз кезегин берсек, Жылдыз кызыбыздын коллегалары Жанна эжекебиз баштаган жамаатка сөз кезегин берели. Келиңиз, Жанна эжекебиз барбы? Урматтуу бүгүнкү тойдун күбөкөрлөрү, кызыбыз, коллегабыз, сиңдим Жылдыз, күйөө балам Жолчу. Бүгүнкү үйлөнүү тоюңар куттуу болсун. Силерге Теңирим бере берсин, тегеренип келе берсин. Кудайым бере берсин, кубалашып келе берсин. Алла Таалам бере берсин, айланып келе берсин. Кийинки жыл ушул күн, ушул маалдарда Кудай көрүп насип кылса, бешик тойго келишибизге насип этсин. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Рахмат. Жалпы коллегаларга терең ыраазычылык айтабыз. Келиңиздер, ал эми баарыңыздарга дагы да болсо көңүл кечти кылайбыз. Бул жерде Кагачу ошол эле бөлөлөр жамааты, коллегалар жамааты сүйлөп өттү. Баарыңыздарды ортого бийге чакыралы. Гүл белектерибиз эки жаштын бактысына гүл кесаратар жагылсын. Жалпы ак тойго келген коноктор, бийге чакырабыз. Сиздер үчүн жаңылсын. Менен эки жашка турмуш жолу дайыма ширин болсун деп, шириндик торт чыгат. Урматтуу коноктор, эки жашты алдыга түшүрөбүз, эки жаш алдыга түшөбүз. Кол чабуулар менен турмуш жолуңуздар ширин болсун деп, алдыңыздарга торт чыгат. Эки жаш алдыга түшөбүз. Байсалдуу болсун деп, кол чабуулар менен мындай шириндик чыгып келатат. Урматтуу коноктор, эки жашка келиңиздер, кол чабуулар болсун. Торттой шириндик, жашообузда дайыма торттой ширин болсун. Урматтуу коноктор, турмуш жолуңуздар байсалдуу болсун. Кол чабуулар. Суу жокпу? Келиңиздер, эки жаш, келиңиздер. Бул бычакты экөөңүздөр бир кол менен кармайсыздар. Экөөңүздөрдүн колуңуздар бир болсун. Дайыма турмуш жолдо биримдикте өтө тең жүрүңүздөр деп, келиңиздер. Кесе бересиздер. Так, жакасы эмес, жакасы. Эки жаш, келиңиздер. Эки жаш биринчи бири бириңиздерге ооз тийгизесиздер, анан бул жака биздин аксакалдарыбыз, эки жашты тапкан ата энелерди чакырабыз. Жолчубай уулубуздун атасы, келиңиздер, Каарыбек акабыз, ошондой эле апасы Каникей, келиңиздер бул жака. Биринчи эки жаш экөөңүздөр бири бириңиздерге ооз тийгизесиздер, бири бириңиздерге биринчи. Ошондой эле келиңиз, Жылдыздын апасы Толгонай апабыз, каердесиз, келиңиз. Айбек иниси, келиңиздер. Тойду ачып берген бүгүнкү бир тууган иниси Айбек мырза, келиңиздер. Дайыма уул кыздарыңыздардан ушундай шириндик жеп жүрүңүздөр. Келиңиз, апа. Экөөңүздөр бири бириңиздерге. Кол чабыңыздар, келиңиздер. Дайыма экөөнүн турмуш жолу ушундай торттой ширин, дайыма турмуш жолу ачык болсун, бири бирине дайыма ушундай шириндик ташыган, бири бирине ушак эмес, шириндик ташыган келиндерден, уулдардан болсун. Кол чабуулар. Келиңиз, ал эми Жолчубай мырза, келиңиз, сиз өзүңүздүн кайын журтуңузга келиңиз, апаңыздан баштайсыз. Ал эми сиз Жылдыз кайната кайненеге ооз тийгизебиз, келиңиздер. Толгонай апа, бул Жолчубай сиздерге күйөө бала эмес, уул болсун, дайыма ушундай кешик алып келип, дайыма шириндик ташыган уулдардан болсун. Ал эми Каарыбек акебизге дайыма келин эмес, кыз болсун, дайыма ушундай колунан дайыма жакшылык, шириндиктерди жеп жүрүңүздөр. Куттуктайбыз, келиңиздер, эки жашка бир өзгөчө кол чабып коюңуздар. Ал эми шириндикти тейлеп аткан кыздар, жигиттер алып койсо, эстеликке сүрөткө түшүп койсоңуздар. Ата энелер менен эки жаш, келиңиздер. Андан кийинки сөз кезеги Жылдыздын бир туугандары, сөзгө даярданып туруңуздар. Жылдыз, Жылдыз, ошо бактылуу болгула. Тойго келген коноктор, куш келиңиздер. Биринчиден, ушу эки жашка бактылуу бар болгула, бай болгула, ушу ден соолук иштериңерге ийгилик. Эмне дейбиз, ушу кыргыздын алдыңкы жаштарынан болгула. Все, что я вам желаю, все хорошее, добра, счастья, любви. Ошо, Жолчу, будь счастлив, брат. Мен эле ушу акамдын айткан сөзүнө кошулам. Ушу укам, бактылуу болгула, силерге чын ден соолук, узун өмүр, бактылуу айыл болгула, ушу көп балалуу болгула. Эки жакты караган, кайын журтту, ата энени сыйлаган жаштардан болгула. Силерге чын ден соолук, узун өмүр. Жок, эркин. Жолчубай, Жылдыз, бактылуу болгула, өмүрлүү болгула. Эжеми, жездеми, бир туугандарды, бар дагы туугандарды сыйлаган алдыңкы жаштардан болгула, бактылуу болгула. Бактылуу болгула, келиним Жылдыз. Биринчи байлык ден соолук, экинчи байлык ак жоолук дейт. Дайым башыңан ак жоолугуң түшпөсүн, ата энеге кызмат кылган, кайнене кайнатаны сыйлаган жакшы келиндерден болуп бер. Жылдыз эң кичинекей кенже келинсиң да, ошон үчүн кичине бул сенден чоңураак да. Бактылуу болгула, сак болгула, бакыт силерге. Эмне дейбиз, эже, жезде, силерге узун өмүр, ар дайым бактылуу болгула, элдин алды болуп, ар дайым бактылуулукта өмүр сүрө бергиле. Урматтуу тойго келген коноктор, биринчиден куш келипсиздер. Эже, жезде, сиздерге ошо өмүрдүн гүлү болгон биринчи ден соолук каалайм. Экинчиден, кармашкан колуңуздар түбөлүктүү болсун, бактылуу болуңуздар, көп балалуу болуңуздар. Ошого тилектешмин. Урматтуу жезде, эже, бактылуу болгула деген сөздүн ичинде баары бар. Ар дайым бактылуу болгула. Мен сизден. Жора, токтосун. Бактылуу болгула эми. Бактылуу болгула, бар болгула, бай болгула. Ушу мен ушул жерде келген конокторго чоң рахмат. Ушунча келип силер эме кылган конокторго. Жора, я тебе желаю счастья. Бактылуу бол, бактылуу бол. Болсун, а? Болсун бала. Болсун, а? А? Бизден анда бир бий да. Баарыбыз чогуу туруп азыр бийлейбиз. Кана, туугандар. Келгиле. Бир туугандар, баарыбыз биригип азыр бийлейбиз ушул жерде. Эң сонун белек шекерди берип, эки жашты чын жүрөктөн колунан бекем кысып куттуктап коюңуздар, кийин жүзүнөн сүйүп туруп, андан кийин биибизди улантабыз. Эң сонун бериңиздер. Эки жаштын бир туугандарына келиңиздер, суроолор боюнча жаңырсын. Эки жашка гүл десте катары жаңырмакчы бир туугандардын атынан кабыл алып коюңуздар. Бир туугандар келиңиз, суроолор боюнча келиңиздер. Бир туугандар келиңиз. Sen canımdan gitmeci, sen yürekli etmeci, yaptırsan ben affeyim, sen canımdan gitmeci, sen yürekli etmeci, yaptırsan ben affeyim, sensin. Afferim, dörtlerim, altırım, su gerek, ne yolda çiğittim, senden su gerek. Afferim, dörtlerim, altırım, su gerek, ne yolda çiğittim, senden su gerek. Жалпы бир туугандарды колдоп бийлеген конокторго дагы ыраазычылыкты айтабыз. Баалайсыны баштаганы турамын. Урматтуу коноктор, азыр бул жерде мен өзгөчө белекти баштаймын. Алып чыгып, аукцион баштайбыз. Тойкана ресторанынын фотограф жигиттеринен тартылган эки жаштын сүрөтү аукционго коюлат. Бул жерде эптеп максат акча кылыш максатта эмес, буну эки жашка ыйгаруу максатында. Өзгөчө белек болсун, анткени бүгүнкү күн эки жашка биринчи жана акыркы күнү болуп отурат. Келиңиздер, урматтуу коноктор. Кол чабуулар менен баштапкы баасын айтайын. 999 рубльден баштайбыз. Бул Бекмамат бөлөсү 1,5га эң сонун көтөрдү. Бир Бекмамат акебиз. Бекмамат акебиз. Эки өкүл аталары, мына өкүл аталарыбыз бар, бул жерде коллегалар деген нерселер бар. Достор деген нерселер бар, өзгөчө белек тапшырыш үчүн. Кимсиңиз? Өкүл атасына кол чабыңыздар, келиңиздер. 2000ге көтөрдү. Өкүл атасы. Эгерде ала турган болсоңуз, айтып коеюн дагы бир жолу. Үйүңүздөргө алып кетпейсиздер бул сүрөттү. Эки жашка ыйгарасыздар. Утту, болду. Өкүл ата утту. Коллегалар деген нерсе бар, достор деген нерсе бар. Биз беребиз деп турат элде. 2,5 өкүл атасы. 2,80 өкүл атасы. Не кылдык, өкүл атасына берелиби кол чабуулар менен? Досторбу? Достору 3000ге көтөрдү, автоматический турда. Мына, достор, айттым го мен, өкүл ата. Достору бир. Жөрө башыңыздар ким? Мен, тынчтык. Тынчтык мырза 3000ге көтөрдү. Бир. Тынчтык мырза. Эки достордон. Тынчтык мырза. 2,5. Тынчтык мырза. 2,80. Кол чаап туруңуздар. 3300. 3000ге достор көтөрүп атат го. Ставка бузулуп кетти, тынчтык. Ана эмесе. Өкүл атасына тынчтык жаман келди. Эң сонун. Досуң болсо, ушундай достордон билиш керек экен. 3500 тынчтык. Бир. 3500. Эки. 3500. 2,5 тынчтык мырза. 3550. 3550 дагы да болсо, достор. 1 сом кошулса дагы эсеп да, эмне кылабыз аукционда. Туура нерсени баштады. Бул да болсо тойго алиги кичине болсо дагы күлкү маанай кошулат. Ким атыңыз? Кыял мырза, бир. Кыял мырза, эки. Кыял мырза, 2,5. 3600. Ана эмесе. 3600 тынчтык, бир. Эки дос бири бирине садамдашып аткан маал азыр. Тынчтык мырза, эки. Тынчтык мырза, 2,5. Тынчтык мырза, 2,80. Жок, куруп өтпөйт бизге. 3650гө Тынчтык мырза, үч. Кол чабуулар, келиңиздер. Кол чабуулар менен белекти баштайбыз. 3600. Бирок үйгө алып кетпейсиз, эки жашка бересиз. Камеранын алдында эстеликтер алыш үчүн. Эң туура, токтоп туруңуз. Мындай кылыңыз, Тынчтык мырза. Элдин астында өзүңүздүн атыңызды жазып бул жерге. Бир өзүңүз сатып алдыңызбы же жалпы досторбу? А, достордун атынанбы? Анда достордун атынан. Кол чабуулар менен белек кешектерди тапшырып коюуга. Тынчтык мырзадан эң сонун өзгөчө белек. 3600дүк белекти Тынчтык мырза кол чабуулар менен тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Достордон. Болгон утуп алган жалпы өзгөчө белегибиз 3600дүк белекти эки жашка ыйгарып тапшырып аткан учуру, кол чабыңыздар менен. Күршүн мырзага дагы болсо өзгөчө кол чабуулар болсун. Жалпы, достор, жамаатыңыздар менен келиңиздер. Жылдыздын подружкалары барбы? Келиңиздер. Жалпы подружка, курбу, классташ, группалаш, москвич достору, келиңиздер. Сиздердин баарыңыздарды, досум Жолчубай, Аяшым Жылдыз, сиздердин бүгүнкү тоюңар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Сиздерге узун өмүр, чын ден соолук каалайбыз. Ар дайым бар болгула, бактылуу болгула. Сөзүнө кошулабыз. Баарыңа кошулабыз. Бактылуу болгула, эгер жашоодо силерге бактылуулук керек, ошол бактылуулукту туу чокусуна жеткире демекчимин. Бактылуу болгула, түбөлүңөр түз болсун, көшөгүңөр көгөрсүн, ширин наристелер төрөлсүн. Урматтуу классташым жана досум Жылдыз жана Аяшым. Зор адам. Жол болду. Ушул бүгүнкү эң бактылуу күнүңүз дайыма ушул той болот, бул бир келет жашоодо. Ушул кармашкан колуңар түбөлүк болуп, эки дүйнө жүзүңөр жарык болсун. Эки жакка дайыма бирдей сый урматта жүргүлө, бактылуу болгула, бала чакалуу болуп, эмдиги жылы ушул маалда ушу балдарыңардын тоюна келели, кудай кааласа. Ошол баарыңыздарга ден соолук. Ырдабайсыңарбы? Анда ушул арзулаган белегибиз барбы, ошону тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Келиңиздер, курбу досторго кол чабуулар болсун. Өзгөчө белек бешиктерди, подарканын улугу Канибектин мурунуна тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Эки жашка кол чабуулар, достордун атынан эки жашка белектер болсун. Урматтуу коноктор, мен сүйлөбөй калдым, мен айтпай калдым, мен белегимди бере албай калдым дебеңиздер, келиңиздер. Тост сүйлөбөй калган адамдар келип сөзгө жазылып кетиңиздер, сиздерден сураныч. Кимдеги тостко жазылбай калган болсо, айтып кетиңиздер. Сөз сүйлөбөй калгандар келип жазылып кетиңиздер, сөзгө чакырабыз. Ал эми досторго аштан кийин бий беребиз. Ордуктардан орун алып турасыздар, досторго айып этпейсиздер. Эс алып кечиңиздер болмасын, табагыңыздар таттуу болсун, сиздерге жагымдуу жай чыгармаларды күндесте катары каалайбыз. Аштын алдында эки жашка үй бүлөлүк бакыт талай кылап, ошондой эле жалпы келген кадырлуу конокторубузга, бүгүнкү күндө уулу менен кызын ак бата алып берейин деп отурган биздин Каникей апабызга өзгөчө кол чабып коюңуздарчы. Бүгүнкү күндө ырдабасам, анан качан ырдайын деп отурган биздин Каникей апабыз чын жүрөктөн эки жашка чын жүрөгүнөн ыр тартуулап берген отурат. Келиңиз, кулак түшүп, Каникей апа, келиңиз. Урматтуу коноктор, баарыңыздар куш келипсиздер. Эми ушу баламдын тоюнда эки ооз болсо да ырдап кетсе, ырдап кетейин. Атайын Москвага келдим. Ойлонодон ойлоп нечени, оюмун таппай месин. Оокатым иштеп билбеппин, 30 жаш өтүп кеткени. Оокатым иштеп билбедим, 30 жаш өтүп кеткени. Кыялыдын ойлой нечени, а мен кыялыдын таппай месени. Кыйналып иштеп билбедим, 40 жаштан өтүп кетем. Кыйналып иштеп билбепмин, 40 жаштан өтүп кетем. 50 жаш жүздөн жарымы, 50гө чыккан карыймын. 50гө жашым жетсем, билбедим өмүр өткөнүн. Жаштыгым менен жаштыгым, билбедим өмүр артыгын. Эң сонун, бар болуңуз, дайыма тойлордо гана ырдап жүрүңүз. Кол чабуулар Каныкей апабызга. Ал эми, урматтуу коноктор, келиңиздер, баарыңыздарга жагымдуу, көңүлдүү кеч кылайлы, эс алуу кечиңиздерге улансын. Тамактан кийин биз улантабыз. Бала кезден бир өскөн, чырпык минип тең өскөн курдашымдын тоюнда достор менен жүздөшсөм, жигаримдин тоюнда куйчу, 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 жыргайын, эй. Бийди бийлеп чын дилден, койчу, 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 шогулан, эй. Тоюм тойго уланып, келген кубанып, бар бол, бар бол, жан досум, тойлор уланып. Эки дүйнө бактысын, жакшылыгын бир көрсөк, 100гө чыкчы, жан досум, ошондо да бир болсок. Жигаримдин тоюнда ойно, ойно, ойноп жыргайын, эй. Бата тилеп чын дилден, койчу, койчу. Ар бир нерсенин акыры аягы болот дейт, урматтуу коноктор. Бүгүнкү күн дагы карап көрсөк, өз соңуна келип жетип калды окшойт. Карап көрсөк, урматтуу коноктор, кел демей бар, кет демей жок. Эки жашка бир жакшы ак бата берип койбосок, көпчүлүк унчукпай кетип кала турган адат болуп калган, урматтуу коноктор, келиңиздер. Андыктан биздин бата берүү үчүн, кадырлуу, сыйлуу конокторубуз, бүгүнкү күндө уулум менен келиниме ак бата алып берейин деп отурган Жумабай күйөө баланын атасы Каарыбек, ошондой эле апасы Каныкей апабызды, ошондой эле Жылдыздын ийниси Айбек, ошондой эле Толгонай апабызды аксакалдар менен сөз кезегине чакыралы. Дасторконго бата кылып коелу, эки жашты турмуш жолуна узатып коелу, урматтуу коноктор, келиңиздер. Антпесек, көпчүлүк унчукпай пакеттерди түйүп кетип атат, урматтуу коноктор. Урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, менин балдарыма тилеген тилегиңиздер, ойлогон максаттарыңыздар алла берсин. Буларга ийгилик, баштаган кадамдары арыштуу болсун, өмүрлөрү узун, өрүсү жайык, келечеги кең, Ала Тоонун кызгалдагындай жайнаган, шуңкарындай шаңшыган кыргыздын кыздары, уулдары, баарың дагы менин кызымсыңар и уулумсуңар. Баардыгыңарга чоң рахмат. Жетпес дөөлөт, кең пейил, ачык асман, кайда жүрбөгүлө, барган жериңерде узун өмүр, чын ден соолукту, эли журтуңар менен эсен болгула, балдарым. Урматтуу коноктор, алысты жууктан келген, ушул жерде иштеген балдар, баарыңар эсен болгула, иштериңерге ийгилик болсун. Ошондой эле менин балам менен келиним бактылуу болсун, кошкондор менен кошо карасын, ак карасын, кызыл колдоп жүрсүн. Бала чакалуу болгула, өнүп өскүлө, жүзүмдөй мөмөлөгүлө, тооктой чөйрөлөгүлө. Эмдики жылы, кудай кааласа, ушул маалда беш тойго келиңиздер. Балдар бактылуу болсун. Рахмат. Ушундай эл бар экен, журт бар экен, ушундай тойлорду өткөзүп атабыз. Мына келгендерге баарыңызга рахмат. Мына Кыргызстандан ушул уюлуп келген мына аксакалдарга рахмат. Ушу кандай тилегиңиз, ошого жеткиле. Ушул биздин кызыбыз сиздер ойлогондой келин болсун деп. Келин эмес, кыз болсун, э? Менин кызым экен да, бекитип жүрүпсүң. Эмне дейбиз, ушу келгендерге рахмат баардыгыңарга. Тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушундай жакшылык күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Ушу күйөө балам менен менин карындашым ынтымак болсун сагындан. Эки акты бирдей караган, акыл эстүү семьялардан болсун, бала чакалуу болсун, өмүрлүү болсун, келечеги кең болуп, ушу элдин жакшылыгына жакшы сөздөрдү алып жүргөн ушул жакшы жаштар болсун. Ушу тойдо кандай каалоо айтса, баары кабыл болсун ушу. Ушуга тилектешпиз. Урматтуу коноктор, баарыңыздарга чоң рахмат. Ушундай алтындай болгон убактыңыздарды аябай ушундай келип отуруп бергениңиздерге. Эми ушу тойдун күбөлөрү болгон балдарым, баскан жолуңар байсалдуу болсун, бактылуу болгула, келечегиңер кең болсун, алдыңкы жаштардан болгула. Мен силерге ошону каалап кетем. Эң сонун, урматтуу коноктор, 12 жашка үй бүлөлүк бакыт талай калайлы, айтылган жакшы кабыл болду. Келиңиз, аба, бир өзүңүз жакшы 2 жашка дасторконго бир жакшы бата берип койсоңуздар. Келиңиздер, 10 000 деп алакан жайып тура бер, урматтуу коноктор. Уулдары, кыздары, силерге кааларыбыз чын ден соолук, мөмөлүү дарактай мөлтүрөгөн, Ала Тоонун кызыл гүлүндөй жаркыраган узун өмүр, чын ден соолук каалайбыз. Элиңер эсен болсун, жериңерде тынччылык болсун, ар дайым бар болгула, бир болгула, балдарым. Амин. Мына, урматтуу коноктор, чоң рахмат, куда кудагыйлар, орундуктардан орун. Чоң рахмат. Эң сонун бата болду. Келиңиздер, урматтуу коноктор, бүгүнкү күндө Жолчубай менен келиним Жылдызга ак бата алып берейин деп отурган Каарыбек акебиз болуп отурат. Урматтуу коноктор, өзүңүздөр билесиздер, азыркы заманда 100 эмес, төрт кишинин башын бириктирип чай бериш өтө оор, урматтуу коноктор. Андыктан Каарыбек акебиз антпей койду, Каарыбек акебиз сурабай койду, Каарыбек акебиз бизди карабай койду деп тааранбай кетиңиздер, урматтуу коноктор. Той кылган адам баарына түшүнөт дейт, той кылбаган адам баарына таарынат дейт, урматтуу коноктор. Келиңиздер, алаканды кызы кызы чаап, эмки жылы 2 жаштын ортосунда уул болсун, кыз болсун, ал кулунум десе эгиз болсун, урматтуу коноктор. Омин. 2 жашты ары татаал, ары даңгыр турмуш жолуна сиздердин кол чабыңыздар менен музыканын коштоосунда узатып коюуга уруксат этиңиздер. 2 жашка үй бүлөлүк бакыт талай кылайбыз. Турмуш жолуңуздар байсалдуу болсун, бактылуу болуңуздар. Ак жол кылайлы.